Бүгін 9 май улу женіш майрама. Мұндан 69 жыл мұрын Далышыл күні фашистик Германия Советтер Союзуна толық жана биротолу бағыны беру жөніндегі келішімге қол ойғын. Шынында бардық совет елі үчін бұл күнгі жетуі оңойғы тұрған жоқ. Қанчалаған соғыш таласа, зымырап ұчқан оқтордың доушу артта қалды. Алардың көрсеткен ердегі тарықтың алтын барақтарында сақталып қала береді. Улу жеңіштен 69 жылдығына арналған іс-шараға өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев, премьер-министр Жомарт Оторбаев, жоғарғы кеңештің төрағасы Асылбек Жээнбеков жана өкмөт мүчөлөрү, улу атамекендик согуштун, тылдын ардагерлери, шаар тургундары катышты. Анда согушта курман болгондорго арналып гүл чамбарлар коюлду. Ошондой эле өлкө башчысы ардагерлерди улу жеңиш күнү менен куттуктады. Кыргызстандыктар үчүн, баарыбыз үчүн бул майрам. Бүгүн ар бирибиздин эскере турган адамларыбыз бар, ар бирибиздин. Ошол кездеги 2 миллионго жетпеген Кыргызстандын халкынан 300 миңден ашуун бийиттерибиз фронтко барып, анын ичинен 95 миңи кайтпай калган. 95 миңи. Билесиздер, мен өзүм фронтовиктин уулумун, бирок эсимде бар атамдын байкеси Атамбаев Колмамбет согушка барып кайтпай алган, Шекер Шоапам өмүр бою күтүп өткөн, ошо белгисиз кайтпай алгандар баарынан жаман экен. Жетүүсүн билбейт адам, жөргөнүн билбейт, өмүр бою күтүп өткөн эсимде бар. Ошондой ар бир үйлөрдө эскере турган адамдар бар. Согуш, талаш жакшылыкка алып барбайт. Ырыс алды ынтымак. Ынтымактан артык эч нерсе жок. Ошондуктан ар бирибиз ойлонсок, ар бирибиз мекенибизди сактасак, мен кайрылатмын мекендештериме, каза жүрөрүм, каза иштейм. Анткени биздин ата бабалар ошо фронтто өлүп атканда кийинки урпактарыбыз, балдарыбыз жакшы жашасын, утка туруп кетсин, атына кайбир коом түшсүн деп өтүп кеткен. Эң негизи биримдикти сактасак, ошол эле фронтто гана биздин ветерандар отурат. Эч ким биринчи эмес, сен кыргыз, сен өзбек, сен орус деп баары чогуу бирге болушкан, бир муштуктай болушкан. Ошондуктан жеңишке жетишкен. Урматтуу ардагерлер, мен сиздерди чын жүрөктөн дагы бирөөгөн майрам менен кутуктайм. Ырыстын сөзү бар, атам жок болсо дагы атамды көргөндөр бар болсун деп, мен өз атамды көргөндөй болуп атам. Майрамыңыздар менен сиздерди. Еще раз с праздником вас, родные мои, с праздником. Живите долго, живите долго. Это приказ главнокомандующего. Следующий год юбилей, надо нам вместе встретить. Иш-чаранын расмий бөлүгү жыйынтыкталган соң ардагерлерге өткөн күндөрдү эске салган жоокер боткосу жана майрамдык 100 грамм берилди. Ыбыш ата учурда 89 жашта. Согуш башталган жылы ал болгон 16 жашта болчу. Бирок жаш экенине карабай тылда эмгектенип, кийин 17 жашында согушка аттанган. Эткенде эле Белорус Тулла деген шаарга барып түштүк. Туллада кеч кызым бар. Ошол Туллада Москвана үтүп, Москванын астында 60-70 километрдеди. Аны биз каяктан билебиз. Андан өткөндөн кийин Латвияга бардык. Латвиянын Литвага бардык. Анан Эстонияга бардык. Анан Старый Сарицын и Сарицын деген шаарларда согушка катыштык. Анан Одер дарыясына келдик. Одер дарыясына келгенде чырпыктан эметип алып туруп, тизип алып туруп. Ал жай аккан, бирок туурасы 50-60 километр метр келген жер болчу. Ошондон парсировать этип өттүк. Ал
тереңдігі 3-4 метр осы керек. Ал аға жырпықты тесіп, анын үстіне автоматымызды қойып, анын жыны мен су білчемін, дегенде чүйде өскөм, суыта жүрсіз, параметіп, іштеттін деген шағырдан. Ожал іштеттін. Бір екі старинцы немелерді алған дейін оқымыз, ожал қоқ кергенде мен жарадар болдым. Ана мен езичімді білбеймін. Мен Сковелев Михаил Иванович деген командирім барлы, ошыл алып келіп, сені 2 километр жөй көтеріп келдінде, ана мен білбеймін аны. Ұл атамекендік соғыштың тағы бір қатышушысы Мамыт ата 93 жашта, ал соғыш ұшырындағы оғыр күндерді еске салып, жаштарға қырғыз еліне қағылу тілеген айты өтті. Командиріз болды, командир болды. Сарш лейтенант мен. Батальонның командир Назаров деген болған. Апком секрет оқшы. Ошо менен чогуу болгон. Кийин аңшы каза болду. Жаштар тынчтыкта, элибиз тынчтыкта, бейпиндик тунуш жашасын. Жакшылык болсун, аманчылык болсун. Баарына да аман-эсен болгон. 4 жылга созулган Улуу Атан мекендик согушта советтер союзу 27 миллионго жакын адамынан ажыраган. Ал эми кыргыз элинен согушка 300 миңден ашык жоокер аттанып, алардын 95 миңге жакыны кайтпай калган. Учурда Кыргызстанда 1,5 миңге жакын гана согуштун ардагерлери бар. Жеңіш күніңіздер менен құттықтаймыз.